Амансыздарбы, ассаламу алейкум, урматтуу замандаштар. Лайктардан басып, мына группалар менен таратып коюңуздар. Мен бүгүн азыр Самарадамын, Россиянын Самара областында. Маштакова границасына бир 2 сааттык жол болот экен да. Анан Кыргызстан Россиянын мына жолуна, ошол нары өткөн жолуна 1,5 километр экен ушул жерденчи. Жолдун боюнда экен дегендейчи. Бул жерде өзүмдүн агам ушул жерден чоң сарай кылып, мал койлорду кармап, жылкы кармап, самал жанагы ичип кетип атып элдер, кымыз даярдап дегендей, сүт, каймак, курут, кыскасы ызычуунун баарын сатып атыптыр. Чындыгында мага жакты. Анан эс алуу борбор ачтым. Келип бер элдерге чагылдырып кой мени да дедиле. Атайын келдик. Кудай кааласа кыргыз үйлөрдү коюптур туугандар. Чөмүлгөнгө месталар бар экен. Балык tutуп кетсеңиздер болот. Мал, койду кылып коюптур да. Мындай айтканда, анан бул жагы чакан база туугандар. Мына бир көргөзүп коеюнбу? Мына. Көргөзүп койгум. Чоң база. Бул чоң сарай. Бул жерге Казакстанга, Кыргызстанга, Өзбекстанга, Тажикстанга ушундай бизнесмен агалар ушул жерде мал койлоруну ушул жерге коюп, документтери даяр болгонго чейин чөп суусун ушул жерден берип, статустерин салдырып, анан дальше кетишет экен. Ошондой база кылып иштеп атыптыр да. Кыргызстанга дагы бүгүн бир 100 баш балалуу ангустарды алып кетип атыптыр. Аны дагы мен кийинки видеодон тартамын. Андыктан лайк баспагыла туугандар, ангустарды чыгарабыз, балалуу ангустарды. Алардын баалары дагы жөндөй экен. Анан эң мага жакканы өтө семиз болот экен. Мен живой ангусту чынында биринчи жолу көрүшүмчү мында. Азыр ошондон тартабыз да. Аламалдарды карап жана бир аташкандар, бул торпоктор сүт багытында, анан ет багытында кеткен. Булар ошондо бир жаш боло элек ушул торпоктор экен да. Булар билесизби? Бул менин жеңем. Блогерликти дан баштап атат. Инстаграмга видеодан чыгардык. Не деп издесе чыгат жеңе? Кымызру. Эл менен амандашып аласыз. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Бизде ушундай чакан база бар. Чакан эс алуучу жай ачтык. Кымыз, молочный продукциянын бардык түрлөрү бар. Каналга өтүп, бизге катталып кетиңиздер. Жакшы жеңе, отурукту ачып калыпсыздар. Адам көп келип кетет экен бул жерге. Кой союп жегени көп экен. Эт алып кеткени болуп атат мына. Кымызды ичип мен чындыгында жаман башкача болдум жеңе. Мындай мен кымыз ичтим деп жүрө бердим да. Бул кымыз бөлөк экен бирок. Су кошула, ачыгын айтып. Су вообще кошпойбуз. Вообще кошулбайт. Ошондуктан кымыздан вообще таза экен. Менин ачып турат азырчы. Ичкен болсоңуздар чындап 1-2 литр ала кетет. Ким ичсе дагычы, жеңе. Азыр канча литр бар? 40 литр бар азыр. Белериңизден раса сүт жакшы берет экен. Ооба, ар 3 саат сайын бе сайбыз. 3 саат сайын сааган сайын ошо 3 литрден сүт берет. Көрдүңүз го жана? Сүтү жакшы экен. Сүтү жирный, ооба, өтө жакшы. Сүт жакшы берет. Кымыздар таза, бир дагы су кошпойбуз. Ушул малга чейин келген клиенттерден бир да жалп жок. Мактаса мактайт, но 1 литрден албайт. 5 литрден больше алышат. Мен Кыргызстанга ала кетейин деп атам, видео көргөнчү. Чындап, дагаса берем деп атат. Жакшы. Сүт алып кеткеле, курут, сармай алып кеткеле, 20 литрден жогору кымыз алам дегендерге мына чайхана иштеткендерге кел. Софияндан бир тартып кой. София кандай? София, как дела тебя? Нормально? Все хорошо? Орысча сүйлөгөнсүз сделаешь, да? Кыргызча сүйлөйт экен ал. Орысча сүйлөсөм. Садикке барат да, орус садикке барат. Жооп берип атты эле. Эми уялып калды, да? Молодец. Эртеңден садик буларга да. Бергилер койбаканы кетти. Алар ошол жакта ойноп ошол жакта. Жакшы. Эми туугандар бир көргөзүп коелу. Жеңе жүрүң. Бир көргөзүп, бойналар бар экен, а? Бойналар бар экен, торпоктор бар экен. Ооба. Кыргызстанга мал ташыгандар ушул жерден алып кетет экен да, значит. Ооба, ушул жерде дем алтырат, сугарат, жемин берет. Документтери бүтпөгөн болсо, документтерин ушул жерде бүтүргүчө күтөт. Чөптөр бар бизде. Чөптөн проблема эмес. Мисалы туура келе беришет ушул жерге. Анан чөбүн берип, сугарып, дем алтырып, документти даярлар, чыгып кете беришет. Документи жоктор ушул жерде күтөт документ чыккыча. Жакшы. Тодогудай эле болот астары, того чыгат элеңиздер өзү, а? Ооба. Тодо жүргөндөй эле. Вообще мындай жакшы экен, салкын экен бул жер, абасы дагы. Кыргызстандагыдай эле природа экен. Ооба. Природа ошондой эле экен. Природа. Келип мына кирди чыктагы каттаган агалардан бир жакшы акция кылып берди. Сиз ошондой акция менен тартат экенсиз депчи. 7 адам алып келип чай ичирген болсо дейт туугандар. Бир куурдагы, анан 1 литр кымызды кош бекерге беребиз дейт туугандар. Ана кирди каттагандар негизи айттым го, Кебей Түркмен баягы барып тарттым.
жанагы сам айтат. Көп жанагы шопуларга бекер кылбайт деди, айттым аны, акам бар мен барып шондо тартабам дедим эле. Проспект Мирадагы жазып койгон акалар. Келе бересиздер, Кудай кааласа эшик ачык, анан көп дакан сайда айдабагандар дагы болот го, ошолорго үй дагы бар экен. Дача сыяктуу үй бар экен, бир 3-4 комнатчы. Ошол жерге место кылып беребиз да, жатам дегендерге даяр үйүбүз бар. Ошол жакта эч ким иш этпейт, күлүчүнү беребиз, ачып беребиз, кеңири дем алып кайра чыгып кете беришет. Семьясы менен кирчикка барып келген адамдар деле бар да. Кырсына кеткандар бар, келткандар бар. Келип бир күн жатып ошол жерде эс алып, анан чөмүлүп, жыргап, тодогудай аурааны көрүп кетсеңиздер болот экен да. Анда эмесе, ооба, күтүп калабыз. Ошол жерде кызматта боло бермекчи. Келер алдынан 2 саат мурда чалып жазып коесуздар. 5-6 килограмм эт алам десеңиздер, айтып койсоңуз, койпой союп турат. Койлор дагы бар туугандар. Ошол ишиңиздерге ийгилик, канал өтүп катталып коюңуздар. Кымыз.ру деп издеңиздер. Жеңем инстаграм бар. Ал жака да катталып коюңуздар. Күндө күн алыс видеолор чыгарып турат, Кудай кааласачы. Көрүшкөнчө, ассаламу алейкум. Аңгустар тартайын эми. Анан дагы мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. Даканса айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп, Чорныйдан, базадан текшерип берет. Ушул окшогон 7 орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.